Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн ордолуу Оштон салам айтабыз. Экраныңыздарда көрүп турган жакшы өспүрүм Ыктыяр таксырдан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Кандай өспүрүм болду, маалыматына чогуу күбө болсок, сиздерден лайк болсун, туугандар. Таксыр, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, Ыктыяр? Ден соолук, иштер жакшыбы? Өспүрүм сатууга коюлду буюрса, орозолор менен. Биринчиден, өспүрүм деп калдык. Эми мунун жашы канчада болду? Так. Жаңасы. Кыскараак кармап аласың бул. Так, 4 жашар жаңасы. Мына жаз эсебинен 4 жашар да. Породасы кандай, бою канча чыгат? Линиялуубу бул? Кыскараак кармаса болобу? Кыскараак мүчөлөрүн тартып коелу. Так, линиялуу, таза кандуу жылкыларданбы ошондо? Туяктары таза. Өзүбүздө бардыгы кан. Таанымал аттар. Мына тишин көрсөтүп коеюн. Тикелей тиштерин тур эле. Мынакей. Азуулары чыга элек. Азууларын эми бөртүп, эме кылып калды. Калды. Мынакей, мына. Тишин тартып коеюн, мына секедеги тиштери муз эле. Акыркы кулун тиштери бар. Туяктары таза. Мына тегерек тартып коелу мүчөлөрүн секин. Бою канча эми бул? Линиялуу деп калдың, таксыр. Бой 1,65 плюс, э. 65. 65 ала берсин. Линиялуу деп калдың, мунун теги кандай болду, теги? Бунун теги барондун баласы бар ма, биздечи Граф деген. Барондун Граф деген баласы. Эми ценасы жок, ат койгон эле, сатылбай. Эсинде эле турат. Ошо Алмаз аканын тагалары бар да бизде. Ошонун жээндери өзүнүн күчтүү белерине койгон, эскиден алиги совхоздо окуган. Жалал Абад алигинде кылып, мынантип линиясын айтып берет го. Мындай кылсаң, китептик болуп чыгат болчу. Мына тегини, жет атасын айтсаң. Эми чыкканда бунун эне тарабынан күчтүү аттар чыккан. Энеси жактан да. Азыр мына жаңасы болду, будан буяка булар эт мынантип жонорот, сөөк. Бул ошондо баягы атасы дагы, энеси дагы баягы күчтүү аттар экен да, демек бунун. Эки жактан тең күчтүү. Бул аттын ошондо эмеси кандай болду, кайманат өзүнүн кличкасы? Бунун кайманатын жөн эле Тумар деп койдук. Тумар деп. Азыр Тумар кашкасы бар. Тумарды ушул турушта жетелеп эле көрсөтөбүзбү же? Жок, бир мини коебуз. Мини көрсөтүлөбү? Мынандай да, бул тай убагында үйрөтүлгөн, как положено. Анан мынау 2 жылдан бери бул досумдун шарты жок, мени чыкканга, мен кылганга өзү иштен бошобойт. Турган булчу. Турган. Мен алып келип, кошуп, кичине колго неме кылып, минип, эми неме кылып койдум. Вообще жаппай болуп калган. Азыр бир минип коебуз, бирок туруп калган нерсе. Туруп калган нерсе, кыйнаштын кереги жок. Кыйнаштын кереги жок. Баягы линияны билип түшүнгөндөргө түшүнөт экен да мына буну. Жок, полный далилдеп беребиз. Далилдери бар. Атасы ham ушул жерде. Атасы дагы. Анан кийин Алмаз ака, барон Алмаз ака чалып сурашса ham болот. Ошол жакта баласы барбы деп. Баласынын баласы барбы, баласы барбы деп. Анда Билет бардыгы. Таксыр, кичине мындай бастырып коючу узундугуну. Мына тектүү, линиялуу ат издегендерге көрүп турасыздар, туугандар. Жакса байланыша бересиздер. Мына тегин айтып берди. Барондун линиясы, ошондо барондун линиясы болуп калат экен да. Барондун линиясынан чыккан Тумар. Карабайыр бээлерде. Энеси. Энеси Карабайыр. О, Карабайыр бээлери. Бою канча чыгып калат азыр? Бул 1,65 смело чыкса керек. 65ке эме кыла берет, э? Теп тиштеп жаман өнөрү жок. Жок. Өзү үйүрдө жүргөнбү, жүргөн эмеспи үйүрү? Жок, үйүрдө жүргөн эмес, бул чыккан эмес бир жерде. Чыкпай эле турган. Сандыктан чыккан десе, сандыктан чыкса, чыккан десе көп түшүнбөйт го. Сандыкта эле турган. Мында артынан дагы тартып коеюн. Жооштуктар. Болду, жоош. Демек, муну түшүнгөн адам алат экен да, баягындай линия кууп. Алиги мингизбейт деши мүмкүн, ошого бир минип коелу. Бир минип көрсөтүп коелу. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар, кар дагы жаап калды, минип дагы көрсөтүп берем деди. Мынакей, туугандар, токуп дагы мындай даяр үйрөтүлүптүр. Мына ээк тергендерин көрүп турасыздар, туугандар. Көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер. Бул демек база эле минилиптир да, а? Жок, минилген эмес. Мурда үйрөтүлгөн болгону. Ооба, үйрөтүп, положено үйрөтүп койгон эми. Бул эле туруп калган нерсе да. Баягы минилбей. Тени башына, жебишине жооп бересиң. Буга эми алган адам кичине мээнет кылат экен ошондо алган адам, а? Кайра эле. Эми эме да, узатып миниш керек ошол эле. Узатып миниш керек. Баягы улакка салынганбы, салына элек булар? Жок, көрө элек. Улак көрө элек. Туурусун айтып койгон жакшы да эми. Эми бул тумар болду ошондо, а? Барондун линиясы тумар. Тумардын баасы кандай болду эми? Эми сата турган кылып жеңил коебуз. Сата турган кылып. Асыштын кереги жок. Шартын коюп сатышка. Шартка карап туруп максат сатыш керек. Үстү эми раса толо эми. Эми келип минген, минип көргөн адам көрөт муну. 3800 коебуз жакын эле. 3800 доллар жакын эле. Мынакей, 3800 деп, туугандар, баасы айтылды. Эми номерлерди дагы айтып өтсөк. Эми кайсы номерлер менен байланышат? 775 менен. +996 775 менен. 45 12 12. 45 12 12 номери менен байланышасыздар, туугандар. Сиздерден лайк болсун, мына тектүү ат издегендер ыкыган менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар, туугандар.